Саламатсыздарбы? Бактыгүл Байтикованын «Экинчи аял» аттуу чыгармасынын соңку бөлүмү. Барлык жаман ойлорумду, санааларымды балдарым жок кылат. Бири-бирине арызданып, эркелеп, жаңылыктарды толтура камдап турушат. Ушулар менен бактылуу экенимди кантип танайын? Бирок окуянын баары эми башталды. Гүлшайыр келип кеткенден кийин Бекеш көпкө чейин үйгө келген жок. Же мага да коңгуроо кылып, маземди албады. Эмнегедир бир жаман нерсе болгондой жүрөгүм тыбырчылай берди. Анан дал ошол жамандыктын баары башталды десем болот. Кайнагам коңгуроо кылып, Бекештин ооруканада жатканын кабарлады. Эмне болуптур? Дедим шашкалактап. Билбейм, мага да бирөө чалды. Өзү кандай эле кечинде? Дейт. Ал бул жерде жашабайт го? Дептирмин шашып. Кызык, анан каерде жашайт? Деди таң кала. Үйдөн эле көрдүм го өткөндө. Ырас. Бекеш экөөбүздүн 6-7 айдын ичиндеги жашообуз өзүбүзгө эле маалым эле. Кабардар болсо менин эжем кабардар. Ал деле өзүңөр чечкиле деп жөн койгон. Мейли, ооруканадан жолугабыз, деди. Мен да даярданып жөнөдүм. Бекеш реанимацияда экен. Кан басымы бийик болуп, инсульт болуптур. Абалы азыр жакшы деп бизди киргизген жок. Аңгыча башка бир туугандары жетип келди. Алар кандай эле, эмнеге мындай болду деп менден сурашат. Билбейм деп желкемди куушурам. Акыры алар мени жаман көрүп, мен Найман ооругандай, мен Найман үйдөн чыгып кеткендей көз карашта боло бергенинен болгон чындыкты айтышыма туура келди. Баарын айттым, таң калышты. Эмне айтпайсың? Деп дагы жаалашты. Эмнени айтмакмын? Өзү айтпа деген. Мурдат энебиз барында үйгө тез-тез келип кабар алчусуңар. Эми ар ким өзү менен өзү, дедим. Дарыгерлер Бекештин оорусу ичкиликтин айынан болгонун айтышты. Көп ичкен, эч нерсе жеген эмес. Акыры жыйынтыгы ушундай ооруга алып барат дешти. Бекеш бир жумада палатага которулду. Эмнегедир жакшы болгондой болгону менен түнт эч кимге сүйлөгүсү келбей калды. Ооруканадан чыгаар мезгил келгенде мени дагы ой басты. Бекеш өзү кайда барат? Ооруганда меники, жакшы болсо Гүлшайырдыкы болуш керекпи? Деген ой кечкен мээмди эзгилей берди. Акыры чыдабай Гүлшайырга чалдым. Алло, Гүлшайыр бекен? Найзы, угуп жатам. Эмне болду? Гүлшайырдын үнү өктөм чыкты. Салам, кандайсың? Бекешти эртең ооруканадан чыгарат. Келип алып кеткиле, дедим. Бул эмне дегениңер? Эмнеге мен алып кетем? Кызык. Сен үйүңөн кеттиби ооруканага? Эми алып кет. Экинчи аял болгондон кийин, дедим мен да эмоция калтырып. Алып кетпейм алкашты. Ансыз да азабын тартып кредит төлөп жатам. Карагыла өзүңөр. Менин башка проблемам да толтура. Ал бозуткан сиңдим да төрөйүн деп турат, деди жини келип. Бекеш 6 баласын силерге алмаштырды. Биз менен жашап жатканда ден соолугу мыкты эле. Мынчалык ичкилик иччү эмес, дедим кейип. Ооба, мен анын оозуна куюп атам. Алмаштырса силерди анда аялга окшоп жүргүлө, деди да телефонду коюп салды. Ошо, акыры Бекешти үйгө чыгардык. Бир жак тарабы бир аз иштебей, кичине кыйналып калыптыр. Дарыгерлердин айтымында массаж жасап, дарыларды өз убагында ичип, жакшы мамиле болсо, бутуна тез эле туруп кетет экен. Бир нерсени байкадым. Адамдар адамдарды пайдалануунун жолун абдан жакшы билишет экен. Бекештин колунан иш келип, ити чөп жеп турган маалда Гүлшайырга окшогондор чимирилип жүрсө керек эле. Эми мына, жараткан баарын ордуна коюп, жазабызды колубузга берип жатат. Бекештин иштеп, үйгө акча алып келгенин, тапкычтыгын гана баалаган мага Бекешти кара, көңүл бур деген табыштама келди окшойт. Акчаны керегинче чачып жүргөн Бекеш мынтип Гүлшайырга ууру чыгып, акчасынан ажырап, тапканын банкка төгүп жеткире албай жүрүшөт. Гүлшайырдын 6 балалуу эркектин уясын бузган үчүн сиңдиси зордукка кабылып, бактысынан тайып отурат. Ушунун баары 1 жылга жетпеген убакыттын ичиндеги сабак болду. Мен азыр жөн гана болгон окуяларды тариздеп, канча окуя башыман өттү деп таң калып отурам. Мына, Бекеш кайра үйүнө барат. Бирок экөөбүздүн мамилебизчи? Мейли. Үшкүрүп дагы мейли дедим. Кантели? 6 баламдын атасын ыргытып жибербейм го акыры. Үйгө келип, Бекештин оорудан жакшы болгонун белгилейли деп, кол коңшуларды, урук тууганды чакырып, чай берип бата тиледик.
Элди кетиргенден кийин кайнагам: «Бекеш, турмуш сени ар кандай сынады. Эми ден соолукту карап, үй бүлөң менен балдарыңды эркелетип жакшы жаша, макулбу? Ушул үй ата энебиз жашап кеткен куттуу үй. Берекесин учурба, иним», деди. Бекеш жөн гана баш ийкеди, жооп берген жок. Баары бата кылып туруп кетишти. Мен узатып жатканда да: «Нази, жакшы жашагыла, жаш эмессиңер, кечиримдүү болсо дагы, баарыбыз сага ишенип отурабыз», деп желкемен таптап койду. Мен болсо ыйлагым келип кетти. Мен Бекештин бир туугандары аны менен башкача сүйлөшүшөт го деп ойлогонмун. Бирок бири да үн катпай, жөн гана соро тумуш болуп чыгып кетишти. «Мейли», дедим дагы. «Өзүңөн көр, Нази», деп дагы бир түйшүктү мойнума алдым. Бекеш азырынча бир адамдын кароосуна муктаж. Өз учурунда дары берип, өз учурунда тамактандыруу зарыл. Аны карайын десем ишим калат. Карабайын десем Бекешти ким мендей карайт? Кыскасы, улуу баламды жардамга тарттым. Тамак ашты жасап кетем. Дарыларды дайындайм. Болгон ичирип жедирип отурса болду. 2 күн бош учурда өзүмдүн кароомдо болот. Анын үйгө келгени бир чети жакшы болду. Кантсе да балдар менен алаксып, аларды атакелеп жанында. Эркек балдарды атасы менен жайгаштырып, мен кыздар менен бир бөлмөдө жатабыз. Бекешке аны муну эле сүйлөбөсөм, ал да мен да жат адамдайбыз. Сырдашып, эр аялдай мамилебиз жок. Мурдагыдан кыйла жакшы болуп, ишке чыгам деп калды. Унчукпадым, өзү билет. 2 жумадан кийин жумушка да кетип, кайра ошол күнү кайтып келген жок. Өзүмчө мыйыгыман жылмаям. Демек Бекеш Гүлшайырды жакшы көрөт экен да. Болбосо ушунча нерсе башынан өттү, кайтып келмек. Бир күндөн кийин келип, баарыбыз менен амандашып: «Мен дарыларга келдим. Мен тууралуу кабатыр болбогула. Келгенде келип турам», деди кетүүгө камданып. Балдарым эле «Качан келесиз?» дебесе, мен унчукканым жок. Ошол эле күндөрү менин жумушуман чакыртып, эртерээк үйгө келишимди суранды. Мен макул болдум да суранып үйгө келдим. Бекеш үйдө экен. «Эмне чакырдың?» «Жөн эле иш бар», деди мурчуюп. «Угуп атам. Отурсаң», деди узун сөз баштагыдай болуп. Мен бет маңдай отуруп калдым. «Нази, баарына рахмат, сага ыраазымын. Мен ушунча сени азапка салсам да, баарын унчукпай көтөрдүң. Эми сенден сураныч. Үйдү саталы да сага шаардан үй алып берейин», деди. «Эмне деп жатасың, Бекеш? Бул жер ата энеңдин жери го», дедим таң кала. «Ооба, бирок мага беришти го. Мен тиги жакта карыздарым бар. Сатпаса болбойт», деди үшкүрүп. «Бекеш, эмне деп жатасың? Гүлшайыр үгүттөдүбү сени? Анын сөзүнөн чыга албайсың сен», деп жаным кашайып кетти. Гүлшайырдын тиешеси жок. Өзүм ушундай чечим чыгардым. Менде жокто Гүлшайыр жардам берген. Эми аны мен кыйын күнгө таштап кете албайм. Анын үстүнө банктан акчаны бирге алганбыз. Түшүнүктүү, сен бизди эмес аны тандапсың. Акчаны кантип алдың, эмне кылдың, мага белгисиз. Бирок мен сен жөнүндө сен ойлогондон да жакшы билем, Бекеш, дедим ачуум келип. «Билгениңди билем, ошо кайра сага баяндагым келген жок», деди супсак. «Бекеш, эмнеге мынча өзгөрдүң? Ичиңдеги дартыңды бизге да айтсаң, балким түшүнөт белек. Эмнеге баарын будуңчаң кылып, тагдырыбызды тобокелге салдың?» дедим кыйкырып. «Нази, сени качан менин ишиме кызыктырды эле. Койчей, сен баары бир мени түшүнбөйсүң». «Эмнеге антип ойлойсуң, Бекеш? Сен айтсаң, мен укпасам мейли эле. Анан мен эч нерсе түшүнбөйт, караңгы деп. Мейли, Гүлшайыр менен мамилең ысык болуп кетиптир. Айжанарга эмнеге асылып жүрөсүң?» дедим. Бекеш башын жерге салып үшкүрүп онтоп жиберди. «Менин эң чоң күнөөм ошол болду, Нази. Баарына ичкилик күнөөлүү. Эгер акылым соо болсо, ошол ишти кылат белем. Балким ошол бейкүнөө кыздын каргышына калып кеттим окшойт. Сага сөз жок, Бекеш. Баарын баштаган сенсиң. Сени аяп турам. Аял алам деп, кам алам деп калптарды мага токуганың сага деген ишеничти жок кылат. Эгер чындыкты айтсаң, балким башка жол менен чыгып кетет белең. Нази, түштөн кийин мага акылдуу болбочу. Мен камала турган болуп, кайра камалбай калдым. Мунун баарына Гүлшайыр жардам берди. Ал болбогондо мен азыр отурат элем». «Мейли, жакшы. Гүлшайыр чечкиндүү экен. Эмнеге ооруганыңды анда алып келип караган жок?» дедим ачуум келип, аны жек көрүп карап.
Ал менин туугандарымдын алдына кантип келет? Билип туруп эле кайдагы суроолорду бере бербечи, деди да ал да титиреп. Кой Бекиш. Мен аны кайра ооруп калуусунан коркуп жаттым. Карасам баары бир үйдү саткыдай. Бул чечимди Гүлшайыр айтканын билип эле турдум. Чынын айтсам мага да кызыгы жок эле. Бекешке айта тургандагы толтура сөзүм болсо да унчукпай башка бөлмөгө кирип кеттим. Эртеси эле үйдүн кардары чыгып, үй сатылып, мага шаардын четинен 2 бөлмөлүү үй алып берди. Не десем экен? Бекеш экөөбүздүн бактылуу күндөр өткөн үйдү жөн эле таштап чыгып кеттик. Жада калса бир туугандары да билбей калышты. Үй сатылса эле маселе чечилип калат деп ойлошконго эч канча өтпөй мени тергөөгө чакырышты. Дагы эмне болуп кетти деп бардым. Эми Айжанар Гүлшайыр менен Бекештин үстүнөн арыз жазыптыр. Киргенде эле тергөөчү: "Сиз Белекова Айжанарды тааныйсызбы?" деди. "Ким эле ал?" дедим. Айжанар такыр оюма келбептир. "Пайызова Гүлшайырдычы?" Тааныйм" дедим. "Эмне болду?" "Абасов Бекмурат сиздин жолдошуңузбу?" "Ооба, эмне болду?" дедим ичим бышып, бир жаман нерсе болгондой. "Азыр билесиз эже. Суроолорго жооп бериңиз, айтабыз азыр. Кечээ Белекова Айжанар деген жабырлануучу кыздан сиздин жолдошуңуз менен Пайызова Гүлшайырга арыз түшкөн. Белекова азыр ооруканада. Эмне болду ал кызга?" "Аны таежеси уруп, түртүп жиберген. Натыйжада кош бойлуу келин жаракат алып, баласы жок болуп калды." Бул эмне дегениңер? Ушулай да төрөйт эле го. Мен аны төрөгөн экен дептирмин", дедим чыйпыйым чыгып. "Кайда азыр ал?" "Төрөт үйүндө. Сиз аны кайдан тааныйсыз?" "Жөн эле паркта таанышып калгам. А Гүлшайырды кайдан билесиз?" "Жолдошум менен иштейт. Экөөнүн мамилеси кандай эле?" Эмне деримди билбей калдым. "Иш боюнча экенин билем, калганын билбейт экенмин." "Жакшы, бара бериңиз. Тергөө бүткөнчө эч жака кетпей турасыз", деди да кагаздарга кол койдуруп кеткенге уруксат берди. А мен Бекешке коңгуроо кылдым. Ал телефонун көтөргөн жок. Ооруканага Айжанарды көрүүгө бет алдым. Ичим ачышып кетти. Байкуш-ай, эмне болду экен? Көздөрүмөн эрксиз жаш куюлду. Ооруканага барганда Айжанар дагы деле реанимацияда экен. Дарыгерден абалын сурайын деп жолуктура албадым. Операцияга кирип кетишиптир. Акыры кабыл алуу бөлүмүндө отурган аялдан болсо да сурап кетейин деп: "Саламатсызбы? Мен Белекова Айжанардын эжеси элем. Сиз анын абалы кандай экенин айта аласызбы?" дедим жалооруй. "Биз маалымат бербейбиз", деди мени карап да койбой. "Сураныч, аз болсо да маалымат берсеңиз", дедим жалдырап. "Билбейм, мен бейтаптарды бүгүн кабыл алып жатам. Ал кечээ жатыптыр", деди компьютерин чукулап. "Кан көп кетиптир, баласынан ажыраптыр. Ушул эле маалымат. Болду, чыккыла. Дарыгер менен сүйлөшөсүңөр", деди. Эмне деримди билбей үйгө кеттим. Бекешке чалсам телефонун албайт. Гүлшайырга чалайын деп аны жек көрүп, үнүн да уккум келген жок. Ичимен каргап жаттым. Кандай таш боор аял. Эжесинин мындайча айтканда бир боорунун кызына жасаган мамилесин эмне деп түшүнсө болот? Өзүнүн деле баласы бар экен. Эмнеге мынча азапка салат? Бул суроолор ичимди тызылдатып, Айжанарга, анын төрөлбөй калган баласына ичим сыйрылып ачышып жатты. Бөбөктүн, Бекештин баласы дегенге эч ыраа көрбөдүм. Бекеш менен такыр байланыша албай, таң атаары менен Айжанарга жөнөдүм. Ысык шорпо даярдап, дарыгерлер келгенге чейин, балким реанимацияга кирип, өзүм тамактандырып коем деген ой келди. Рас эле медайымдар мага кирүүгө уруксат беришти. Айжанар көзүн жумуп жатыптыр. Айжанар, ойго элесиңби?" дедим колун кармап. Айжанар көзүн араң ачып мени тигиле карады. "Айгүл эже, сизби?" Атымды жашырып койгон эмес белем. Кургак эриндерин араң кыбыратты. "Ооба, мен Садага. Кандайсың? Кичине жакшы болуп калдыңбы?" дедим чачынан сылап. "Жакшы деп кантип айтам? Төрөлөт деп турган баламды жутуп отурабыз", деди көзүнөн жашы мөлтүлдөп. "Мейли эми, Кудайдын айтканы болот. Дагы көп балалуу болосуң. Кел, кичине шорпу ич." "Жок, эч нерсе жегим келбейт, эже." "Кой антпе. Сен акылдуу кызсың. Жарым пияла болсо да ичишиң керек", деп аз-аздан жуткурдум. Араң ичти. "Мейли, жакшы тур. Мен дагы келем", дедим бетинен өөп. Ал ыраазы болуп баш ийкеди. "Бекешке эмне болгон? Мен чалгандан кийин чалып койсо болмок да",
Дайна жок болуп кетти. Тобокелге салып Гүлшайырга коңгуроо кылдым. Анын телефону өчүрүлгөн. Таң калдым. Оюмда экөө качып кеткендей сезилди. Эртеси жумуштан кийин Айжанардан кабар алганы бардым. Анча жакшы болуп калыптыр. Палатага эртең которулат дешти. Алдында кичине аны-муну сурап, тамак ичирип кайра кеттим. Бекеш менен Гүлшайырдан кабар жок. Эмне болгонун биле албай кабатырланып кайнагама чалдым. Эми баары аны издей башташты. Оорусунан эми эле айыгып, кайда жүргөнү белгисиз болгон инисин жаман көрүшпөй, мени жаман көрүшөт. Урушкан окшойсуңар да, болбосо кайда кетмек эле, дешет мага угузуп бир айтып, угузбай артыман сүйлөшүп. Аларга баарын түшүндүрүп сүйлөгүм келбеди. Менин да аларга таарынычым бар. Эмнеге ооруканадан келгенден кийин кабар алышпайт? Эмне үчүн инисинин баардык нерсени тобокелге салганын көрүп, байкамаксанга салышат? Эмне үчүн? Деген суроолордун аягына чыкпадым. Эртеси дагы тергөөгө чакырышты. Дагы Айжанардын иши боюнча го деп, убактымдын кеткенине нааразы болуп келдим. Милициянын имаратында чакырылган ошончо киши кылмыштын түрү катталат го деп оюма ар нерсе келди. Мындай айтканым, бул жерде тургандардын баарынын маанайы жок. Мага окшоп күбө катары тартылгандар, арыздангандар, кылмышка шектүүлөр, кыскасы жөн жүрсөң, мындай жерди көрбөй койгон оң экен. Кезек мага да келди окшойт. Кирерим менен, отуруңуз жолдош Курманкулова, сизге дагы суроолорубуз бар, деди кызматкер мени сүрдүү карап. Сиз тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн суроолорго акыйкат, туура жооп бериңиз. Жолдошуңуз кайсыл жерде иштейт? Жакшы деле билбейм. Бир фирмада иштейм деген. Иштеген кишилеринен кимдерди билесиз? Же кимдер менен жакын эле? Бул тууралуу маалыматым жок. Алган маянасы тууралуу билесизби? Жок. Акча уурдатканын билесизби? Бир аз кабарым бар. Бирок качан, кантип уурдаткан билбейм. Сиздин жолдошуңуз учурда убактылуу кармалып учуржайда. Андыктан сизди да чакырышыбыз мүмкүн. Жолдошуңуздун үстүнөн 2 арыз бар, деди. Менин үрөйүм учуп кетти. Ал ооруп жакын деле ооруканадан чыкты эле дедим. Эч нерсе эмес эжеке, дарыгерлер бар, карашат, деди камырабай. Эми бизге ушул кем эле деген ой чырмап кетти. Кантсе да балдарымдын атасы, канча жыл бирге жашаганбыз. Тергөөчүнүн суроолору бүткөндөн кийин чыгып эле кайнагама чалдым. Билдик, жолугуу үчүн уруксат сурап жатам, деди ныктай сүйлөп кабатыр үнү менен. Мен азыр милицияканадан чыктым. Бекеш тууралуу сурашты, дедим. Макул, азыр кабарын алып айтам, деди. Акыркы күндөрү өзүмдүн жашоомду жашабай эле бир сахналаштырылган окуянын ичинде роль ойногондой болуп жүрөм. Бир окуя бүтсө, экинчи окуя. Ал окуя бүтсө, кезек күткөндөй кийинки окуя башталат. Үйгө барсамбы, же Айжанарга барсамбы деп, не болсо да ооруканага тийип кетейин дедим. Айжанар палатага которулуптур. Азырынча 2 кишилик каанада өзү жалгыз экен. Өңү боп-боз, алсыз, кыйналганы көрүнүп турат. Мени көрүп сүйүнүп кетти. Айгүл эже, саламатсызбы? Сизде эми келбесе керек дедим эле, деди жылмая мени кучактап. Саламат Айжанар, кандайсың? Дедим мен да кучактай, анын туруп калганына кубанып. Канттиң, жакшы элесиңби? Жакшы эле, бирок баары бул жерден кубанып, балдарын алып чыгып кетишет. А мен болсо, Айжанар ыйлап жиберди. Койчу эми ыйлаба. Сенин келечегиң алдыда, баары болот, дедим сооротуп. Эмнеге мындай абалга келгенин сурай албадым. Бирок өзү айткысы келип сөз баштады. Айгүл эже, билесиз да ата эжемди. Айтып берген элем го? Айткансың. Баары ошонун айынан болду. Мени дарыгер ооруканага жат деп жаткан. Бардык керектүү нерселеримди жыйнап камданып жатсам, Бекмурат байке менен эжемдин кыйкырыгы угулуп калды. Алар бирине бири сөз бербей урушуп жатыптыр. Бекмурат байке балдарынын үйсүз калганын, ата мурасынан ажыраганын айтса, эжем банктагы акчаны кантип кутулуу керектигин айтып сөздөрү бүтпөйт. Ортодо уурдалган акчалар тууралуу да сөз болду. Сен кармап тургансың, баары сенин айыңан болду деп Бекмурат байке кыйкырат. Эжемдин абдан куу, дүнүйөкор экенин, эгер акча көп ойногон жерде аны алып тынмайынча жаны калбай тургандыгын жакшы билем. Бул сапар Бекмурат байке анын курмандыгы экендигин түшүндүм. Бекмурат байке мен үчүн зордукчул, зөөкүр болсо да,
Анын балдарын аяп кеттим. Эжемдин айтуусунда анын балдары көп экен. Ошентип экөө бир нерселерди абдан талашышты. Кийин байке кетип калды. Эжем сыртка чыкканда мен эшикте отурганмын. Ал мени карады да: "Тиги акмак кеттиби?" деди. "Ооба" дедим. Ал мени жаман көзү менен карады да: "Сен эмне, ага көрүнөйүн деп отуруп алдыңбы?" деди. "Койсоңчу эже, бул эмне дегениңиз?" дедим мен да ачуум келип. "Мени билбейт дейсиңби? Ал келген сайын эле көзүң өтүп турат го. Төрөгөндөн кийин беймарал аны менен жашасаң болот. Мага эми анын кереги жок. Бардык акчаларын алып тындым", деди каткырып жинди немече. "Эже, эмне деп жатасыз? Сизди деп ушул күнгө кабылдым. Бир бактысыз бейбак болуп отурам. Бекмурат байке өзүңүзгө буйрусун. Үй бүлөсүнө да акчасын калтырбай. Ошончо тыйынды эмне кыласыз?" дедим калтырап. "Кайсы тыйынды?" деп бакырды көзү чанагынан чыгып. "Эмне, унутуп калдыңызбы? А мен баарын билем. Уурдалган деген акча сизде катылып турат. Эми анын үйүн саттырып дагы балдарын үйсүз калтырып отурасыз. Эмнеге мындайсыз?" Мен да жиним келип бакырдым. "Мага үй алып берем деп кана үй? Мына отурам сизди карап. Ал эми байке жөнүндө айтсам, аны мага байлабай өзүңүз бактылуу болуңуз." "Эмне деп жатасың былжыраган? Сени боорума кысып, бакканым үчүн уккан сөзүм ушулбу?" деп жыңайлак мен жака атырылып келди да жерде жаткан шыпыргы менен ургулап баштады. Мен коргоном деп барып, кантип чалынып, кантип кулап кеткенимди билбейм. Ичим менен катуу кулап түшүп эсимди жоготупмун. Кийин ооруканада экенмин. Кечке өзүмө келгенде менден дарыгерлер эмне болгонун сурашты. Болгондой айттым, эжемдин урганын. Арыз жаздырып кол койдуруп алышты. Эртеси дагы келишти. Эми акча тууралуу да айтып салдым. Баарына чекит койгум келди. Айжанар ыйлап, буулуп айтып жатты. Мен да ыйладым. Эмнеге адилетсиздик болуш керек? Мен баламан ажырап, эмнеге кордук көрүшүм керек? Баары жооп берсин. Бекмурат байке да, эжем да. Менин тагдырым, байкенин балдарынын тагдыры, аялынын тагдыры. Эжем менен байкеге эмнеге байланыш керек? Жазасын алышсын. Мени кордогон, менин тагдырымды балталаган адамдардан балам үчүн, баары үчүн өч алгым келди, деди. Бул окуяны Айжанар өзүнүн жан дүйнөсүндө жашап, кордолгонуна ыйласа, мен дүйнөмдө өзүмдүн кор болгон жашоомду кечирдим. Мага караганда Айжанар чечкиндүү кадам жасап, баарына каршы чыкканын, анын эрктүү жан экенин билдим. Айжанардын ооруканадагы ошол адилет издеген, жалындаган көзүмдүн да, жүрөгүмдүн да коркууну өчүрүп салгандай болду. Ооба, баары жазасын алыш керек болот. Мен анын колун кысып, бул жолдо жалгыз эмес экенмин. Кыйын тагдыр экөөбүздү кантип учуратканын, мен Айгүл эмес, Бекештин аялы Назекенимди айттым. Байкушум, анчага чейин таң калып, уялып, анан гана колумду кармап, баары үчүн мени кечириңиз. Сиз бардык акыйкатты билдиңиз. Мени кандай түшүнөсүз, өзүңүз таразалаңыз. Мен күнөөлүү эмесмин, деди. Кой Айжанар, мен сени күнөөлөбөй калайын. Сен таптаза, аруу кызсың. Сени түшүнөм. Сенде күнөө жок, дедим кучактап, чачынан сылап. Чын элеби? Деди аралаш каргылданган үнү менен. Чын садага болоюн, чын. Сенин эч кандай айыбың жок. Андан бери 2 айдын ашык күн өттү. Тергөө амалдары аяктап, иш сотко берди. Бүгүн чечүүчү күн. Сот залынын алдында кайнагам, кайын журтумдун өкүлдөрү мага тегиле карап, дагы эле мени күнөөлүү санаганда жек көрүп карап турушту. А мен башымды бийик көтөрдүм. Мен бул жерге бирөөнүн аялы эмес, акыйкаттын күбөсү катары келгем. Сот залына киргенибизде темир тордун артында отурган Бекешти көрүп, ичим тыз этти. Арыктап, өңү кубарып, мурунку сүрдүү Бекештен дайын жок. Анын жанында жүзүн жоолук менен жаап, көзүн жерден албаган Гүлшайыр отурду. Дүнүйөнүн, акчанын кулу болгон аялдын бүгүнкү абалы ушул эле. Сот залына сот кирип, баары ордунан турду. Башталды процесси. Мамлекеттик айыптоочу жаш, сүрдүү прокурор кыз ордунан туруп, айыптоо чечимин окуй баштаганда зал ичи жымжырт боло түштү. Урматтуу сот, айыпталуучу Абасов Бекмурат жана Пайызова Гүлшайырдын кылмыштуу аракеттери тергөө тарабынан толугу менен далилденди.
Алар алдын ала келишим түзүп алып, банктан ири суммада насие алган жана кандайдыр бир төлөй албай калган. Анан Пайызова Гүлшайыр өзүнүн үйүн күрөөгө коюп алган кредитин жабуу үчүн Абасов Бекмураттын үйүн саттырып, бирок банктагы карыздын төлөмү ушул күнгө чейин төлөнгөн жок. Ал эми уурдалды деген ири суммадагы накталай акчаны катып койгон. Андан сырткары Абасов Бекмурат мас абалында Жаран Белекова Айжанарга карата физикалык күч колдонгон. Пайызова Гүлшайыр каржылык сырды билип калгандыгы үчүн Айжанарды аяосуз сабап, ден соолугуна оор зыян келтирген. Мунун кесепетинен Наристе чарчап калган. Мамлекеттик айыптоо Абасов Бекмуратты 10 жылга, ал эми бул кылмыштуу схеманын башкы уюштуруучу Пайызованы 13 жылга эркинен ажыратууну сурайт. Ошол учурда Бекештин юристтери ордунан туруп, өздөрүнүн акыркы тактикасын колдонууга өттү. Урматтуу сот, менин коргоомдогу Абасов Бекмурат акча уурдап, банкка төлөй албай калганын мойнуна алат. Бирок зордуктоо боюнча ал ошол күнү өтө катуу мас абалында болгон. Өз аракеттерине толук жооп бере алган эмес. Менин кардарыма беренелерди жеңилдетип, үй бүлөлүк абалын, мурда соттолбогонун эске алып, минималдуу жаза берүүңүздөрдү сурайм, деп Бекмуратты Гүлшайырдын тузагына түшкөн курмандык катары көрсөтүүгө аракет кылды. Зал ичиндегилер уу-дуу боло түштү. Бекештин бир туугандары баштарын мыкчып отуруп калышты. Бекеш болсо Гүлшайырды биринчи жолу көргөндөй, өзүнүн кантип алданып калганын эми түшүнгөндөй маң болуп, аны жек көрүп карады. Кезек күбөлөргө келди. Алгач мени чакырышты. Мен трибунага чыгып, Бекештин үйдү сатууга кантип мажбур болгонубуз, Гүлшайырдын калптарын жана алардын тымызын мамилесин ачык айтып бердим. Андан соң залга башкы күбө Айжанар кирди. Ал али да болсо алсыз. Бирок көзүндө акыйкаттын оту өчкөн эмес. Ооруканадан бери тергөөчүлөргө берген көрсөтмөсүн бул жерде ошондой жана тайманбай кайталады. Мен бул эки адамдын өз жазасын алышын каалайм, деди Айжанар үнү титиреп. Бекмурат байке мени мас болуп зордуктаганы аз келгенсип, эжемдин кылтактарына илинип, өз балдарын үйсүз калтырды. Ал эми эжем Гүлшайыр акча уурдалды деп баарыбызды алдап, ошол миллиондорду катып отурат. Мен муну билип калып, бетине айтканым үчүн ал мени шыпыргы менен сабап, мен көргөн деп орто жолдо баламды өлтүрдү. Анын көзүндө эч кандай аяныч жок болчу. Айжанардын сөздөрүнөн кийин сот залында оор жымжырттык орун алды. Гүлшайырдын юристтери каршылык билдирүүгө сөз таппай, кардардын күнөөсүн жууп тазалоого чарасыз калды. Гүлшайыр болсо темир тордун артында чачын жулуп, Бекешти каргап жатты. Сот өкүмдү чыгаруу үчүн кеңешүүчү бөлмөгө кирип кетти. Ошол 2 саат мага 2 кылымдай сезилди. Кайрадан баары сот залына чогулду. Сот өкүмдү окуду. Адилет соттун чечими менен Абасов Бекмурат алдамчылык жана зордуктоо беренелери боюнча күнөөлүү деп табылып, 8 жылга эркинен ажыратылсын. Пайызова Гүлшайыр алдамчылык, жалаң маалымат берүү жана ден соолукка оор зыян келтирүү беренелери боюнча күнөөлүү деп табылып, жашырган акчаларды мамлекетке өткөрүү менен 12 жылга эркиндиктен ажыратылсын. Жазаны түзөтүү колониясында өтөшсүн. Темир тордун артынан Гүлшайырдын өкүрүп ыйлаганы, Бекештин башын шылкыйтып, колуна кишен салып баратканы, туугандарынын кайгысы абалды бир аз курчутуп, залды кайгыга батырды. Сыртка чыктым. Таза абадан терең дем алдым. Мыйзам алдында, ооба, Кудайдын алдында да акыйкаттык орун алды. Сот залында Айжанар экөөбүз көз жаш менен кучакташтык. Бул көз жаш кайгынын эмес, эркиндиктин, жаңы жашоонун, жаңы адилеттиктин көз жашы эле. Биз өзүбүз жазып жаткан жашоо сахнасынын эң оор, бирок эң акыйкат бөлүмүнө чейин жеттик. Алдыда бизди жаңы, таза жана бактылуу барактар күтүп турган. Эркиндик эң биринчи абийиринин алдында акыйкат болгондо гана эркиндик келет экен. Ал эми эркиндигиңди жок болсо, күйпөлөктөп жолдошуңдун, жаныңдагылардын,
баардыгынын айтканына макул болуп, анын эркине баш ийет турбайсыңбы? Бекештин сотунан кийинки күндөр менин дүйнөмдү бир аз олку-солку кылса да, башка түшкөн күндөр баары бир жакшылыкка жол ачат. Айтайын дегеним, аял заты балдарым менен бир болгонум. Эч ким мага басым жасабаганы, эки аял алам деп, анысы аз келгенсип сени кордогонунан кутулган эң чоң жеңиш экен. Экинчи аялдын азабы бир жылда не деген гана күндөргө алып барып баарыбызды кыйнады. Айжанар өз бактысы үчүн күрөшүүгө аракет кылууга сөз берип коштошту. Ал эми Гүлшайырдын уулу атасынын камкордугунда калды. Тагдыр экинчи аялдын запкысы менен баарыбызды башка адам кылып тарбиялап, өзгөчө баарыбыздын турмушубузду башка нукка бурду. Кылмышта айыптоо беренелери жөн гана коюлган. Көркөм чыгарма катары кабыл алыңыздар. Автор.